Сайттагы эң биринчи категория бул New категориясы. Бул жака жаңы товарлар кирет. Жана ошондой эле карасаңар, биякта разный товарлар. Анан которуп которуп көйнөк, платье, ой, футболкаларга кире бересиңер. Дагы азыр обратно барсак, бул жакта көрдүңөр, 7000 плюс деп турат. Бул сайтка 7000ден ашык товар жаңы кирди, ошону көргөзөт. Могу биринчисин бассаңар, бул жакта жашыл иероглиф турат го, бул деген сразу бат жеткирип берет, 24-36 саатта. Ал эми экинчисин бассаңар, бул жактан товарлар канча процент текшерүүдөн өткөн көрөсүңөр: 90%, 95, 75 деп. Эми үчүнчүсүн бассаңар, бул жактан ушундай даталар менен дагы товарларды таба аласыңар, кайсы күндүкү керек болсочу. Ал эми төртүнчүсүндө болсо, бул рыноктор. Монтип перевод менен кылып алсаңар, көрдүңөрбү, рыноктор кайсы шаардагы, кайсыл городдогу товарлар, ушул жактан тандап аласыңар. Эми бул товардын үстүндөгүлөр болсо, бул ушунча канча штук товар кирди дегенди түшүндүрөт. Азыр сайтка обзор кылабыз. Могу үстү жагын карасаңар, ошону бассаңар, розовый чыкса, бул Гуанчжоудогу товарлар. Ал эми экинчи фиолетовый болсо, Пунингдеги. Ал эми үчүнчүсү болсо, Ханчжоудогу мужской одеждалар. Астында болсо синданский джинсылар, булар джинсылардын мекени. Ал эми Гуанчжоуга кирсек, Гуанчжоудогу товарлар мынакей ушул жерден Гуанчжоудогу товарларды табасыңар. Ал эми экинчи Пунингдикине кирсеңер, Пунингдеги вещилер Гуанчжоудон караганда арзаныраак чыгып атат, 19, 13, 12 юаньдыктар болуп чыга берет. Булардын качестволору аябай жакшы болот, Гуанчжоудой эле болот, анткени проверкадан өткөн. Ал эми мужскойго кирсек, Ханчжоудогу мужской одеждага кирсек, жалаң мужской одеждаларды ушул жерден табасыңар. Вот куртка, бүт мужской. Ал эми джинсыларга кирсек, синданский джинсыларга кирсеңер, бул жакта джинсылар, азыр тренд болуп жаткан джинсылар, клеш, ушундай джинсылардын баарын, үстүн, асты, бүт нерселерди чыгарып берет. Джинсыдан жасалган, качестволору жакшы, проверкадан өткөн, баардыгы тең. Ал эми андан кийинкиге кофталарга кирсек, кофталардан болсо, бул женский верхний одеждаларды чыгарып атат, мына узун тренч, жемпер, ушундайларды чыгарып берет. Андан кийин обувька киребиз. Обувька кирсеңер, жалаң проверкадан өткөн, качествосу жакшы обувьтарды чыгарып берет. Бул жактан переживать этпей эле заказ бере берсеңер болот, баары проверкадан өткөн. Ал бул жакты кийинки сабакта түшүндүрүп берем.